Саламатсызбы Султанбай мырза? Саламатсыздар. Биздин кечки көрсөтүүбүзгө кош келиптирсиз. Рахмат. Султанбай мырза, сиз акыркы учурларда Кыргызстандагы массалык маалыматтар каражаттарында сиз өзүңүздүн ушул мамлекетти Кыргызстандагы көйгөйлөр тууралуу өзүңүздүн пикириңизди айтып келесиз. 30 жылдан бери ушул Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан бери, тактап айтканда, Акаев доорунан бери келе жатасыз. Ушул мамлекеттин тамтың басып, ошо алдыга өсүп кетпегенине эмнелер себеп болуп жатат? Мына башынан эле эгер ала турган болсок, биз жанагы өнүгүү философиябызды туура эмес жолго салып алдык да. Мисалы, мен бар жок деле айтып отурам, жанагы Вашингтонский консенсус деген эмеге толугу менен кирип кеттик да. Ал жерде биринчиден эмнени айтыш керек? Ал жерде то есть полный бүт бар жок либерализация кылабыз деген саясатка өтүп кеттик. Бүгүнкү күнгө чейин ошол саясат менен келатабыз да. Бул бааларды кое бериш керек. Национальный валютанын курстарын кое бериш керек. Мамлекет деген эч жака киришпеш керек. Бул только социальный вопростор менен, безопасностью заниматься этиш керек. Вот, анан кийин жанагы бүт тармактарды либерализация кылып эмеге рынок эмесине өткөрүш керек деген ошондой эме болду. Бирок бу жерде жанагы эмеде бүгүнкү күндө рынок курабыз дегени менен азыркы болуп аткан системабыз рынок менен эч кандай мындай жакын тиешеси деле жок да. Настоящий рынок эмес. Демократический общество курабыз дедик эле, бул демократия деле эмес да. Суверенный кылабыз дедик эле, суверенный эмес эле, бүт бар жоктон көз каранды болуп калдык. Правовой кылабыз дедик эле, ал жагы деле жакшы болбой калды. Мунун бардыгы ошонун аркасынан өнүкпөй атканыбыздын себеби бизде жанагы рыночный экономика курабыз деп, мындайча айтканда, олигархический экономика куруп алдык да. То есть биздин философиябыз, развитиябыз ошол бир кандайдыр бир кичинекей эле бир группанын, олигархический группанын кызыкчылыгы болуп калды. Бүт бар жок. Саясатыбыз дагы ошол жака бүт барды. Анан биздин өнүкпөй жаткан нерсебиздин эмеси эки эмеси бар да. Причина бул финансовый системасында, экинчиси экономикабыздын өнүкпөй неме болуп аткан. Экинчиси саясатта, то есть выборный системада. Ушул эмен. Биздин финансовый системабыз кандай система? Бул мындай системада баягы процентная финансовая система болуп атат да. Бул жерде мындайда кандайдыр бир акчаны кандайдыр жол менен топтоп алган болсоңуз, неважно, там өзүңүздүн маңдай териңиз мененби, же болбосо мурдап алдыңызбы, же тоноп алдыңызбы, же бирөөдөн кайсындай башка жолу менен эме кылдыңызбы, ошол системага салып койсоңуз, ал өзүнөн өзү көбөйө берет да. Акчасы бар адамдын акчасы көбөйөт. Канчалык акчасы көп болсо, ошонун атарабында бүт калган акчалар ошонун атарабына топтоло берет да, концентрация болуп. Ошондуктан жыл өткөн сайын бул система кичинекей бир олигархический группа байыгандан байый берет, а калган эл кедей болгондон кедей болуп кете берет да. Себеби деген баягы олигархический бул финансовый система ушундай система, что за счет баягы элдин кедей болгонун эсебинен, ошонун эсебинен булар байыйт да. То есть булардын элдин бүт байлыгын ошол кичинекей бир группанын немесине атарабында топтоло берет да бүт бардыгы. Ошондуктан мына бүгүнкү күндө алып көрө турган болсок, бүгүнкү күндө бизде фактически кедейчиликти ала турган болсок, уровень бедности деп кедейчиликти ала турган болсок, мына пандемиянын эсебинен почти 90% эл кедейчиликте да. Вот. Алар жылдан жылга кедей болуп баратат. Азыр деле мына көрүп атпайбыз. Күндөн күнгө эл жакырчылыкка батып кетип атканын. Жанагы пандемия просто ускорять этип жүрдү, ылдамдатып жүрдү. Ага чейин деле ошондой болуп келе жаткан. Экинчи жагы шайлоо системасы.
шайлоо системасында бул өзгөчөлүгү эмнеде? Шайлоо системасы жеке менчик акчанын негизинде түзүлгөн шайлоо система да. То есть бул шайлоо системасында негизинен элдин деле добушу эчтекени чечпейт, программа деле эчтекени чечпейт, основной акча чечет да. То есть кимде акча болсо ошол жеңет. Ким акча менен ошол шайлоодо ким каржыласа, ошонун саясаты жүрөт, ошонун кызыкчылыгы, конечный итогу бийлик ошонуку болот да. Ошондуктан ошондо анан эки порочный система биригип атпайбы. Ошондо, значит, шайлоого барганда акча керек болот. Акчаны кимден алат? Акча болсо 30 жылдын ичинде бир кичинекей бир группанын эле колунда акча топтолуп калды. Ошол постоянно каржылайт да. Каржылаганда анан ошондо шайлоого барганда жылдан жылга башында өзүңөр жакшы билесиңер, 90-жылда Акаевдин биринчи шайлоо болгондо баардыгы жөн эле кызыгып, программаларды угуп андай экенде, мындай экенде элдер үмүттөнүп ошону жүрбөдү. Кызыкчылык болчу да. Анан ошол жерде действительно барсаң программаны укчу, суроолор көп болчу. Анан чынында эле могу эмес жакшы экен, ойгу жакшы экен деп ошентип кандайдыр бир идеяларга берчү да ошолордон. Вот. Анан уже бүгүнкү күндө уже түшүнүп калды, что элдин добушу деле эч нерсени чечпейт, только акча чечет экенин билет дагы, баары бир баягы өз билгенин кылат экен деп эл ишенбей калды дагы, жанагы программаларга да, саясатчыларга да ишенбей калды дагы. Жок дегенде бир 5-6 сом акчасын алып калайын деген ой менен эле ошосуну эме кылып коюп атат да. Ошентип мындайча айтканда, анан мындай да бу жерде акчанын немеси болгондон кийин эч кандай программа чечпейт. Баягы мындай талапкердин эч кандай мындай немелери главный ролду ойнобойт. Самый главный баягы каржылап аткан адамдардын кызыкчылыгын чече турган эле адамдар келип калат да. Ошондуктан баягы мындайча айтканда сапаты төмөн аябай саясатчылар бийликке келип калат. Келип калып, ошол система келип атат дагы, ошондой болуп атат. Анан бир жагы бул жерде каржылаганда ички каржылаган адамдар бар. Анан внешний источниктер бар да. Вот, алар деле мындайча айтканда акчасын каржылагандан кийин ошол сырткы кандайдыр бир саясий кызыкчылыктардын, күчтөрдүн ошонун кызыкчылыгы үчүн болуп калат да. Ошондуктан бизде элге иштеген, биздин мамлекеттин кызыкчылыгы иштеген немелер адамдар келбей эле ошол жанагы каржылаган күчтөрдүн кызыкчылыгын коргогон, ошонун кызыкчылыгына иштеген бийлик келип калып атат да. Ошого келип турган ошол бийлик ошондой саясатты жүргүзгөндөн кийин ушундай результатка келип отурабыз да. Султанбай мырза, мындай да, сиз Акаевдин доорунан бери мамлекеттик кызматта иштеп келдиңиз. Ошол убакта биз кыргыздар демократия дегенде эле ошол демократиялык багытка оң колдон кетип эле ошол бизде демократия болушу керек деген сөзгө таянып алып эле бир кандайдыр баш алмандыкка түшүп алдыкпы? Деги эле сиз ошол учурдагы саясатчы болуп дагы деле келе жатасыз. Ошол демократиянын кыргызга пайдасы тийдиби же тийген жокпу? Ушул мага абдан кызык да. Вообще биз башынан эле демократияны туура эмес түшүнүп алганбыз да. Бул демократияны биз эле бир эле нерсени түшүндүк да, каалаганыбызды сүйлөйбүз, каалаганды кылабыз деген. На самом деле демократия деген бул мындай баардыгына ресурстарга бирдей доступ болуш керек да, бүт баардыгында. Мисалы, ошол информационный ресурстарга, акча ресурстарга, саясий ресурстарга, экономикалык ресурстарга, природный жаратылыш ресурстарга баардыгына бирдей доступ болсо ошону демократия деп эсептелет да. Анан кийин ал жерде естественный отбор менен болуш керек, конкуренциянын негизинде да болуш керек эле, бүт бар жок. А бизде бүгүнкү күндө ошол демократиядан вообще эле ал демократиядан биз бүгүнкү күндө алыспыз да. Мисалы, финансовый ресурс ала турган болсок, баардыгыбызга бирдей доступ жок да алга, правильно? Ал жерде деле кичинекей эле бир кучка адамдар ошол эле кредиттерге деле ошол финансовый ресурс коет, только мындай кичинекей эле бир группанын доступу бар да. Бул демократия менен эч кандай мындай общий эчтекеси жок. Саясий, например, эмени ала турган болсок,
Бул жерде деле бардыгы бирдей эле доступ жок да саясий ресурстарга. Мисалы ким бир саясатчы болом же болбосо бир жака выдвигаться этем дей турган болсо, только акчасы барлардын эле мүмкүнчүлүгү бар да. Калган элдин эч кандай мүмкүнчүлүгү жок ал жерге барышка. Бардыгы эле билишет, что саясатка үчүн элементарно мен өзүм жөнүндө эле айтам, депутат болом деп барсам деле бара албайм, себеби деген миң ойлорум, идеяларым болсо деле акча жок болгондуктан мен ал жерге бара албайм да. Же болбосо болом десем бир кандайдыр бир акчалуу күчтөрдүн, саясий күчтөрдүн акчасы бар адамдардын кызыкчылыгын эме кылып ошолор түртсө анан кийин барса болот. Эми правовой жагын деле ала турган болсо, бүт бардыгы жанагы юридий, укук жагына деле доступ бирдей эмес да, бардыгыбызга бирдей эмес. Кимде акчасы болсо, ошонуку бүгүнкү күндө туура болуп калат. То есть бул жерде деле мындай система здравоохраненияга мисалы доступубуз бирдей болуш керек. Андай эмес да, азыр система здравоохранения дагы мындай акчалуу чөнтөгүнгө жараша да. Вот. Акчалуулардыга бир сервис здравоохранение жагында, акчасы жокторго башка да, мындайча айтканда. Бул жерде деле демократия жок. Анан эгер билим берүүдө ала турган болсок деле мына көрүп атпайбыз да. Мындай сапаттуу жакшы билимди только акчалуулар алып атпайбы. Понимаете? А калгандары эптеп-септеп эле диплом алып эле ошондой болуп калат. Ошондуктан бул жерде биз бүгүнкү күндө нормальный бир демократический общество кура албадык да. 30 жылдан бери келатабыз. Акаев, Бакиев, Атамбаев дегеле кыргыз президенттеринин туура эмес жолго багыт алып ошолордун мамлекет эл арасында сыйы жок болуп баратышынын себеби эмнеде? Бул бизге кийинки муундарга кандайдыр бир терс көрүнүштө кайталап же болбосо ушундай багыт менен кете берсек, анда Кыргызстандын келечеги кандай болот? Эмне себептен биз ушундай жолдорго түшүп алдык да? Мисалы, эгер Акаевди ала турган болсок, ал негизги Акаевдин баягы ал жерден жеп кетти, андай мындай деген бар эмеспи? Ал негизги күнөөсү эмес да. Негизги Акаевдин күнөөсү ушул олигархический, антинародный, антигосударственный ушундай стройду түзүп кеткени да. Жанагындай финансовый система и выборный система. Ошол киши түзүп кетти дагы. Ал деген кичинекей эле эмеге бийликте отургандарга и жанагы бай кишилердин кызыкчылыгы үчүн болуп калды дагы. Ошондуктан ошол жагы негизги эмесе да. Ал кишинин күнөөсү. Анан кийин ошол система менен жаңы деле революция болуп келгенден кийин мисалы ошол эле Бакиевди ала турган болсок, Бакиев келип туруп, мен Бакиевдин башынан эле жакшы билип калдым. Шайлоого чейин аябай жакшы идеялары болчу да. Аны кылабыз, мындай кылабыз деп, анан кийин действительно искренний ошону жасайбыз деген эмелер болчу. Анан шайлоого баргандан кийин эле уже баягылардын торуга түштү дагы, ал киши дагы уже совсем башкача болуп өзгөрө баштады. Себеби деген кийин кадровый политика дагы ошол жакка түшүп кетти, башка жактардан дагы. Анан жанагы коррупция менен күрөшөбүз деп бардыгы эле күрөшөбүз дейт. Бирок бул системада баягы коррупция менен күрөшкөн бул мындай да, ал барып туруп эле баягы коррупция менен күрөшөбүз деген баягы перераспределение, топтолуп калган байлыкты кайрадан бөлүү болуп калды да, как коррупция аркылуу. Жаңы Акаевдин убагында определенный кишилер эгер байып андай мындай болгонса, революциядан кийин Бакиев менен келип, кийин Бакиевди каржылап тудасты кылып келген эмелер, жанагы бай болгондорду уже коррупция менен күрөшөбүз деп, ошонун негизинде анан кийин перераспределение болуп, алардын мүлктөрүнү перераспределение кылып, а уже өздөрүнүн коррупционерлерге келгенде уже коррупция токтолуп калды. Анан баягы ошол система менен келген барды президенттерибиз коррупциянын башында кантип туруп калганын өздөрү да билбей калды да. Ошондо Бакиев деле ошондой болду, Акаев деле ошондон баштады, ошентип кантип коррупциянын башында туруп калганын билбей калды. Курманбек Салиштан тилекке каршы ошондой болуп калды. Единственный мына Роза Отунбаева ага 1,5 жыл эле болду, бирок ал кишинин максаты совсем алдында койгон максат совсем башка болчу. Анан кийин ал киши самый главный шайлоого катышпай калды да. Шайлоого барган жок. Референдум менен эле мындай временно отуруп калды. Бул киши анчага матырылбады.
Атамбаев деле ошондой болду да. Келип туруп баары коррупция менен күрөшөм деп туруп, баарды өзүнүн оппоненттерине коррупция камап самапандай кылгандан кийин, анан кийин берки коррупционерлердин башында туруп калганын өзү да түшүнбөй, бүгүнкү күнгө чейин түшүнбөй отурат да. Баардыгы мен законный кылдым, ал бул деп. Жээнбеков деле ошондой болду. Вот, анан азыркы эме деле ошол система менен болду дагы шайлоо системабыз. Азыркы эмелер деле шайлоодо эле ошол эле торлорго түштү да, азыркы бийлик деле. Анан ошол тордон кантип чыгаттар, эмне кылаттар, муну вакыт көргөзөт. Вакыт көргөзөт. Ар бири негизи ошо кыргыздар дейли, Кыргызстан ал үйгө киргенден кийин эле баары өздөрү эмне кылганын билбей кандайдыр бир эйфорияга кирип кетишет да. Ошол ошондой буга чейинки президенттердин каталарын кайталаш үчүн азыркы бийлик кандай жолдорго барыш керек? Мен жанагы айтып атпайм, эмне үчүн эчтеке өзгөрүлбөйт деп. Өзгөрүлбөгөн себебин мен айтып бербедимби? Финансовый системанын, выборный системанын ичинде бүт баарыны бир топ киши каржылайт дагы, анан сырттагылар деле определенный эле сырткы күчтөр каржылайт дагы. Ошонун эле кызыкчылыгы болот. Шайлоодон өткөндөн кийин ошолор торго түшөт дагы. Баягы өз ойлойбуз эфирге түшүп эле баягы нукка түшүп калат эмес, алар ошол көз каранды эмеге торго түшөт да, ошондон чыкпай калат. Ошондуктан анан кийин жанагы кадровый политикасы дагы ошолордун эле айтканын кылаттар. Башка, например, эмелерди месторождениелерди иштетебиз дегенде деле ошол эле баягы эле нукка түшүп калат. Ошонтип эле эчтеке өзгөрө аткан ошону да. Негизги эмеси биздин финансовый системанын эмеде выборный системада. Эгер бул эмеден нуктан чыгып кетебиз дей турган болсок, финансовый системаны өзгөртүш керек. Анан кийин жанагы шайлоо системасын өзгөртүш керек. Шайлоо системасыны жеке менчиктин негизинде эмес, бюджеттен каржылай турган кылыш керек да. Ошондо бюджеттен каржылай турган болсо, бюджеттин акчасы бул элдин акчасы да. Значит, эл каржылаган болот да, анан кийин бийликти дагы эл заказ кылат дагы. Ошондо анан кийин элге иштей турган болот да. Мисалы, эгер скандинавский мемелерди ала турган болсок, бир эле скандинавский эмес, бүт баары бюджеттен каржыланган. Частично, например, Японияда деле бюджеттен каржыланат. Южный Кореяда деле бюджеттен каржыланат. Ошол бюджеттен шайлоолор каржыланган жерлерде элдин акчасын эме кылат да, ошо элдин акчасыга өтөт дагы. Ошону актаймын деп, бүт баардыгы ошол акчаны аламын деп, шайлоого барганда ошону өтөмүн деп, только элдин кызыкчылыгына программаны жазаттар, элдин кызыкчылыгына жанагы бүт баардыгы сөздөрүнү берет, ушундай жасайбыз деп. Ошентип мындай нормальный мындай элдин кызыкчылыгы иштеген шайлоо бийлик келет да. Ошондуктан мен ойлойм, ошо биз деле ошого өтүшүбүз керек бюджеттен эме. Ошондо анан биздин эл бийликти заказ кылып калат дагы, элдин кызыкчылыгына иштей турган бийлик келет деген ойдомун да. Кыргызстан көз карандысыз мамлекет да. Тилекке каршы ички саясатта да көз каранды, тышкы саясатта да көз каранды да. Эмне себептен? Берде мына суверенитет жөнүндө сөз болуп атпайбы? Суверенитет өзү 3-4 эмеден турат да. Биринчи формальный суверенитет деген бар. Бул формальный суверенитет бул мындай туу, конституция, гимн, там какие-то формальные структуры власти ошол да, ошол жагы. Какой-то территория, ошол формальный жактар бар. Анан кийин общий жанагы дүйнө жүзүнүн признаниясы. Ошол бул формальный суверенитет. Ошол мамлекет деген. Анан кийин экинчи суверенитет бул экономический суверенитет. То есть это когда сен өзүң толугу менен элиңди өзүң каржылай аласың да, Бул экономический суверенитет. Анан сырткы жанагы эмелерге сенин экономикаң анча зависимый, мындай көз каранды болуш керек да. Мисалы, аяк биякта деле кандайдыр событие болбосо деле биздин экономикага минимальный баягы влияниясы болсо, ошондо суверенитет болот. Экинчи жагы военный суверенитет. Суверенитет да. Бул эмнени айтат? Өзүңдү өзүң коргогонго күчүң болуш керек да. Ошого
Анан дипломатический суверенитет. Бирок дипломатический суверенитет качан дипломатический суверенитет? Эгер артыңда экономика, күчтүү экономика болсо, күчтүү куралдуу күчтөрүң болсо, ошондон кийин сен дипломатиялык эгемендүү болосуң, суверенитеттүү болосуң, сен дипломатиялык сөздөрүң өтүмдүү болот, и ошондон кийин чечсе болот. Андан тышкары, мындайча айтканда, культурный суверенитет деген бар. Бул идентичность, то есть сенин эмеңе, руханий дүйнөңө, жанагы культураңа эч кандай көз каранды болушубуз керек да. Мисалы, башка бир культура келип, кирип кетип эле бүт бар жоңду бузуп, анан ошол жактан карай турган болсок, бул жагынан негизги эмеси экономикабыз жоктугунан, ошонун аркасынан берки эмебиз, куралдуу күчтөрүбүз жоктугунан, бүт бар жоктон биз көз каранды болуп калып атабыз да. Сиз буга чейин геополитика тууралуу көптөгөн сөздөрдү айтып келесиз. Деги эле ошол Кыргызстан эл аралык деңгээлде өз ордун таптыбы? Сиздин көз карашыңыз кандай? Биз бул жагынан эгер эме боло турган болсо, мен бир эле нерсени айтам да. Өз ордун таптыбы деген өз орду болсо дагы эң төмөнкү деңгээлде да. Эң төмөнкү ступенькаларда турабыз да, өз ордубуз. Ошондой болот. На самом деле биздин мүмкүнчүлүгүбүз бизде мындай да, биздин объективный факторлорубуз бүт бардыгы только биз өнүгүшүбүз керек эле. Биринчиден биз территориябыз жетишиктүү, элибиз көп эмес, 6 миллионго жакын ашыгыраак элибиз бар. Анан элибиз, чынын айтканда, бизде 100% грамотный да. Ошонун бир 30% жогорку билимдүү. Мындай показательдер мен деген мамлекеттерде деле андай эмес да. Анан кийин жанагы материалдык байлыктарды, ресурстарды бир кишиге бөлгөндө биз баягы удельный вес деп коет, богатство на одного человека. Ошондой болгондо эң бир бай мамлекеттердин бирибиз. Но бирок биз ошол активтерди туура иштете албай атпайбызбы? Колдоно албай атабыз. Аны колдонуш үчүн просто-напросто жанагы биринчи кезекте дүйнө жүзүдөгү глобальный экономический системада, саясий системада эмне болуп атканын ошону билиш керек да. Анан кийин келип туруп региональный система эме болуп атат, анан алар бизге кандай эме, ал жакта кимдин кызыкчылыгында болуп атат, ошону менен, ошону билгенде гана анан кийин ошого жараша биз дагы бир кандайдыр бир жайыбызды табып, ошого жараша биз өзүбүздү коргоп, өзүбүздүн жанагы эгемендүү экономикалык, саясий жактарынан иш жүргүзгөнгө ошондо шарт пайда болот да. Анан бүгүнкү күндө глобальный саясатта мындай да, эгер мурда 19-кылымдарда, например, финансыны жанагы дүйнөлүк саясатта кандайдыр бир чети деп айтылган болсо, mana ошо акыркы 100 жылда дүйнөлүк саясатта финансы бул анын суту болуп калды. Мындайча айтканда, мааниси болуп калды да. Бүт бардыгы дүйнө жүзүндө болуп аткан саясат бүт барды финансынын тарабында болуп атат. Капиталдын тарабында болуп калды. Ошол капиталды алыш үчүн күрөшүүдүн тарабында болуп калды. Ошондуктан бүгүнкү күндө эгер саясатчы ошол глобальный системаны, финансовый системаны билбесе, бул саясатчы эмес да. То есть бул сокур болуп калат. Эмне болуп атканын да түшүнбөйт. Кимдин кызыкчылыгына эмне болуп атканын да түшүнбөйт. Ошондуктан кайсы жагынан бизге кандай зыян келет, кандай пайда болот дегенден түшүнбөйт да. Ошондуктан мындай сокур, мындай саясат жүргүзөт да. Же болбосо улуттук эле ошол мамлекеттин ичинде эле өзүнүн эле бири менен бири эле ошол өзүнүн суунда кайнап эле бири менен бири аралашып эле жата берген ошондой саясат болуп калат да. Ошондуктан биз эмебиз ошондуктан биздин саясатчылар негедир мындай бир так мындай долгосрочный мындай видениялары болбой атат да. Тең ата сүйлөшө албай атат. Тең ата сүйлөшө албайт, өзүнүн жолун билбейт, улуттук кызыкчылыгы эмне экендигин жакшы билбейт.
ушул текущий бүгүнкү моменттерде эле кандай бир кызыкчылыктар болсо ошону барып туруп ошону менен эле ориентир кылып ошентип саясат кылып атат да. Мындай алыскы, долгосрочный, мындай узак мөөнөттөгү мындай көрүнүшү жок, саясаты жок, ошону кандай кылып жүргүзүшүн билбегендиктен деп ойлойм да. Кыргызстандагы экономика тайгакчылоо багытталгандай да. Ушул бир кандайдыр бир ушул биз саздан кутулуп кетүүнүн жолдору барбы? Конечно бар да. Бу жерде мисалы бизде эмнегедир эч ким вообще экономикалык теория менен эч ким алектенбейт да. Биздин академиктер деле, доктор науктар деле эмнегедир мындай бир кандайдыр бир концепцияны деле жазбайт. Ошол эле академия наук целый биздин мамлекет, например, Минэкономика деле эч кандай бир мындай долгосрочный бир концепция жазбайт, эчтеке жок да. Мындай эле кандайдыр бир мындай агым менен эле, жалпы агым менен эле кетип аткандай сезилет да. А на самом деле мисалы жанагы бүт бардык өнүккөн өлкөлөрдү ала турган болсок, например, Германиядан тартып, же болбосо Англиядан тартып, 6-кылымдан баштап Англия жөн эле дүркүрөп өсүп 19-20 кылымга чейин, 20-кылымдын биринчи бөлүгүнө чейин бүт бар дүйнө жүзүнө Англия басып кетпеди. Андан кийин Германия көтөрүлө баштады. Андан кийин Германиядан кийин Япония көтөрүлө баштады. Япониядан кийин Южная Корея, ошентип анан Кытай азыр бүгүнкү күндө да. Ошонун баардыгын эгер тажрыйбасын эгер мындай эме кылып көрсөңүз, алар жерде теория роста бир эле теория бар да. Бир эле. Ал экономикада мындай теория экономического развития бир эле. Просто ошол теорияны алып туруп, ар ким өзүнүн улуттук шартына дал келдирип туруп, анан кийин ошону менен өнүктүрсө болот да. Ал эми ол аябай чоң тема. Мен бүгүнкү күндө биз жанагы Улукбек Кочкоров экөөбүз министр труда и социального развития болуп турганда ошондой улуттук биздин Кыргызстанды кыска мөөнөттө 5 жылдын ичинде, например, устойчивый, өтө өнүккөн жолго сала турган программабызды иштеп чыктык. Но бирок ошону эмнегедир эч ким мындай кунт коюп, например, Абылгазиев деле предлагать эттик, Жээнбековго деле предлагать эттик, бирок алардын бир эмнегедир мындай түшүнгөн да жок. И анан ошону ишке ашырганга саясий эрки деле болбоду да. Ошону менен азыр бүгүнкү күнгө чейин өтүп атабыз. Бүгүнкү күндө дагы предлагать этип атабыз. Бул бийликке дагы? Бул бийликке деле предлагать этип атабыз. Бирок мындай азыркы күндө булар экономика менен алек болбой эле, негизинен андай групповой саясий кызыкчылыктар менен алек болуп келет штаттар да. А на самом деле бүгүнкү күндө вообще экономика менен в первую очередь заниматься этиш керек. Азыр биздин Кыргызстан бул жагынан аябай коркунучта турат да. Өт бар жокта. Мисалы 90% элибиз жакырчылыкта батып калган. 90% элибиз биздин финансовый система жанагы банктарга карыз болуп баткакка бүтүп болду. Бул нерселер мына инфляция жүрүп атат. Элдин экономикабыз болсо мына 8%ке төмөндөп кетиптир. Элдин кирешеси дагы, улуттук киреше дагы ошого соответственно төмөндөгөнүн 8% төмөндөп кетти. Элдин реалдуу кирешелери күндөн күнгө төмөндөп атат. Жакырчылыкка ошондон батып кетебиз. Инфляция жүрөт. Бир жагдан жанагы адамдардын анча-мынча резерв жыйнаган акчалары болсо, аны инфляция жеп коюп атат. Ошондуктан жакырчылыкка аябай катуу кетип атабыз да. Бул деген ушул проблемаларды азыр бүгүнкү күндө чечпесек, бул аябай чоң бомба да. Мина замедленности. Эгер жарыла турган болсо, 90% элибиз жарыла турган болсо, муну эч ким токтото албайт да. Бул деген акыры жакшылык менен бүтпөйт. Вообще мамлекетибизди деле жоготуп алышыбыз мүмкүн. Ошондуктан бүгүнкү күндө именно ушул тез арада биздин экономиканы эмеге өнүгүү жолуна чыгарып кете турган программаларды кунт коюп, ушуну жок дегенде кызыгып, кандай кыласың, эмне кыласыңар деген ошондо кызыгуу болуш керек да. Биз айтып атабыз. Биз не только мындай айтып берели, ошону ишке ашырып берели деп атабыз да. Кызмат деле керек эмес. Давайте ушуну ишке ашыралы. Силерден ошону кабыл алып атамы кимдир бирөөлөр? Да, кабыл азыр бүгүнкү күнгө чейин жакшы кабыл алынбай атат да.
Ошого азыр биз айтып атабыз, муну жөн эле предлагать этпей, биз дагы ушуну жасап да берели деп атабыз да. Только силерден, только бул жерде акча да бар, бүт бардыгы бар да. Акчанын булактары да бар, бүт бардыгы бар. Вот просто саясий эрк керек да. Саясий эрк керек, анан мындай кызыктар болуш керек да саясат. Саясатчы действительно саясатчы болуш керек да, баягы саясат сүрөө эмес, аныгы саясатты жүргүзүш керек да, ошондон анан өнүгүү. Анан бүгүнкү күндө мына акчабыз жок деп эле акча издеп эле жүрөт. Баардыгынан карыз сурап эле. Анан 5 миллиард долларды аябай эбегейсиз карыз деп жөн эле паника кылаттар. На самом деле даже биздин мындай слабый экономикабызга Кыргызстан эмес 4 миллиард 5 миллиард доллар деген бул вообще карыз эмес да. Себеби деген биздин активтерибиз, биздин байлыктарыбыз эл аралык эксперттердин мындай баасы боюнча 6 триллион долларлык байлыгыбыз бар да, активтерибиз бар. Ошонун үстүндө отуруп жакырчылыкта отурабыз да. 6 триллион долларлык байлыктын үстүндө отуруп 5 миллиард долларды жөн эле паника кылып. Аны жөн эле эгер ошол 6 триллион байлыктын активтерди эгер туура иштете турган болсок, 6 миллион элди жөн эле мына ошондой биздин программабыз ошондо да. Анан биздин бүгүнкү күндө, например, ошол өнүгүү жолуна мындай туруктуу өнүгүү жолуна чыгыш үчүн, причем болгондо да ылдамдуу жолуна чыгыш үчүн 1 жылда, например, биздин программабыз боюнча 1 жылда жанагы ички дүң продукциябыздын өсүшү 12%, 10-12%тен кем болбойт да. Анча-мынча жылдары баштарына 20%, 30% чейин деле чыгып кетиши мүмкүн да, жанагы өнүгүү жолу отдельный отраслдар жагында. Ошондуктан анан муну ушуга чыгарыш үчүн көп акча деле керек эмес. Например, ушул стартовый акча 1 миллиард доллар достаточный да. Ушуну ишке ашырыш үчүн. Просто эгер эрк болсо, саясий поддержка болсо, эл деле колдоп кетет. Себеби элге үмүт берет да бул. Мисалы ошол эме менен анан бул акчаны каяктан алса болот? Акча бизде толтура, чынын айткандачы. Эч жактан сураныштын деле кереги жок. Биз бирөөлөр бир 500 000 доллар берип койсо, биз жөн эле сыйынабыз. А на самом деле, мисалы ошол эле мигранттар официальный Россиядан эле 2,5 миллиард доллар жөнөтүп атпайбы? Официальный банк аркылуу келгенде. А мындай чөнтөгүндө алып келген, товар катары алып келип берге саткандарды эсептегенде, где-то бир жылың жок дегенде бир 4-5 миллиард доллар келет да. Анан менин эсебим боюнча элдин чөнтөгүндө эле бүгүнкү күндө элдин чөнтөгүндө 10 миллиард долларга чейин жакын акчасы бар. Андан тышкары биздин жанагы золото-валютный резерв, алтын валюта резервдерибиз 3 миллиард долларга чейин акчабыз бар. Мына толтура да акча. Просто ошону туура иштетиш керек, туура жолго салыш керек, туура механизмге алыш керек. Биздин Кыргызстанды өнүгүү жолуна чыгарып, устойчивый мындай туруктуу өнүгүү жолуна, ускоренный мындай ылдамдуу өнүгүү жолуна салыш бул 5 жылдыктын эле иши да, 5 эле жылдыктын иши. Ошондуктан жана биздин программабыз боюнча биз айтып атабыз. Эгер программаны ошону ишке ашыра турган болсок, эл жылдан жылга эмес, айдан айга баягы өнүгүп тирикчилик оңолуп келип атканын сезе баштайт да. Мисалы, айлыкты биз бүт барды бюджетниктерге сразу 3000ге көбөйтөлү деп атабыз жылын. Ошол сиз жазган долбоор да? Ошол 3000ге. Пенсияларды 1200, 1500ге. Жанагында 200 сом, 300 сом эмес, сразу жылын 1500. Жанагы пособияларды балдардын эмесине жылың 1000 сомго көбөйтөлү деп атабыз да. Стипендияларды, баягы пособияларды и так далее и тому подобное. Ошондой боло турган болсо, биз ушул эме темп менен кете турган болсок, мисалы биз жакырчылыкты 5 жылдын ичинде толугу менен жоюп койсок болот да. Себеби биз кичинекей эле калкпыз. Толугу менен жоюп койсок. Ал эми жанагы орто жанагы айлыктар 35 000ден кем эмес болот да, 40 000ден. А так алды калгандар 60 000ден. Бул жөн эле чыгарса болот да мунун нерсесин. Вот ошондой механизмдер бар, разработаны. Эми буга жөн эле эрк керек да. Бардыгы менен сүйлөшүп атабыз. Бүгүнкү күндө, к сожалению, жакшы экен деген менен эле мындай чектелип калып атат да, жакшы экен деп. Чындап
кызыктардай карасаң бир биздин бийлик же буга Кыргызстандын өнүгүүсүнө кызыктар эмеспи деген деле ойго келесиң. Ошондойлор барса. Эмнеге мен ойлоочу элеп да, эгер эме болсо мындай болгондон кийин өнүгөбүз дегенден кийин ушундай жол не болсо жок деген да эмне деп атасың? Кана бери келгилечи, түшүндүргүлөчү, эмне кылса болот, кандай болсо болот деп консилиум кылып, коомго чыгарып, обсуждение кылып ошентсе болот да. Биз айтып атабыз, хорошо, давайте экспертти чакырсаңар, эксперттер чакыргыла. Бардыгын отчет эме кылалы. Может анча-мынча жерде катоосу оңдой. Но бирок в целом обсуждение кылып, ушинтип өнүгүү мүмкүнчүлүгү бар деп атканыбызда ошону мындай аракеттенип ишке ашырыш керек да. Жок дегенде обсуждение кылыш керек да. Ушундай жол бар экен да. Бүгүнкү күндө мисалы кайсы бийлик келбесин, эмнегедир мындай так узак мөөнөттөгү мындай үмүт бере албай атат да. А биз айтып атабыз бу жерде, чындап эле үмүт берип атабыз. Элдин жылың 3000ге көбөйтүп турса, мисалы сиздин айлыгыңызды жылың эле 3000ге көбөйтүп турса, жакшы да. Туура, бүгүн 15000 болгон болсо, жылың 3000ге көбөйтө берсек, 5 жылдан кийин уже айлыгыңыз 30000 болуп калып атат. Это бул орто эсептеги айлыктар. Анан ошого окшогон нерселерди жасаш керек да. Бүгүнкү күндө өнүгө турган биз Кыргызстанды мындай өнүгүү жолун мисалы биз үчүн дайын эле болуп турат да. Так эле болуп турат. Ушуну ишке ашырыш керек. Буга чейин биздин студияга Жамин Акмалиев келип, айыл чарба тармагындагы өнүгүүсү жолун мен бул бийликке сунуштадым, бирок азырга чейин эч ким унчук элек деп өзүнүн арманын айтты эле. Ошондой да. Анан немеде анан бүгүнкү күндө мисалы бүгүнкү күндө мына пандемия менен байланыштуу эң негизги биздин коркунуч бул мындай өзүбүздү өзүбүз бага албай калышыбыз мүмкүн да. Ачкачылык болуп калышы мүмкүн. Карантинди көтөрө албайбыз. Ачкачылык болушу мүмкүн. Себеби деген бүгүнкү күндө биз өзүбүздүн тамак ашыбызды 20% эле өзүбүздү калгандары бүт баарын чет эмеден келип эме болот. На самом деле тамак аш тармагында биз 100% өзүбүз бардыгын өзүбүз чыгарсак болот да берден. Анан курулуш тармагында деле бүт бар жок жабдайларды керектүү курулушка керектүүлөрсүн бардыгын жабдыктарды өзүбүздүн Кыргызстанда чыгарсак болот. Эми туризмди айтпай эле койсок, ошол мисалы тамак аш тармагы менен, курулуш тармагы менен жанагы туризм тармагын деле бир системага салып өнүктүрүп баштаганыбызда биздин 6 миллион калкыбызды бардыгын 100% эме менен жумуш жай менен эме кылып койсо болот. Айлыктарын жөн эле бир 60 миң 70 миңдерге чыгарып койсо болот да. Ошону менен эле мисалы ошону өнүктүрө турган болсок, мисалы уже биздин өзүбүздүн эмгек ресурстарыбыз жетишпей калышы да мүмкүн. Биз наоборот жанагы Өзбекстан, Тажикстандан бияка мигранттарды, эмгек мигранттарды алып келе турган болуп калабыз да. Ушунчалык ушундай моменттер бар да, ушундай мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Но эмнегедир мындай кызыктар, саясий күчтөр жок да, ушунун баардыгын кандайдыр бир групповой кызыкчылыктар барбы, ошондой бир немеге ойго келесине бир айлаң жок ойго келесине, неге биздин бийликте отургандар ушун Кыргызстандын өнүгүүсүнө кызыктар эмеспи деген ойго келесиң да, эмнеге мындай болуп атат деп. Ошо мамлекеттин өнүгүп кетүүсүнө көзүңүз жетеби? Мамлекеттин өнүгүп кетүүсүнө мен айтып атпаймынбы, бул Кыргызстандын мамлекеттик өнүгүү жолуна чыгарып коюш бир 5 жылдын эле иши деп атпаймынбы? Султанбай мырза, Кыргызстандын, кыргыз бийлигинде бир күлкүмүштүү окуялар көп болот да. Дегеним, башка мамлекеттерде чек арасын мамлекет өзү коргойт да. Тилекке каршы бизде карапайым калк коргойт. Эмне себептен мындай? Мындай мамлекеттин коондук мамилеси качан калат? Бу жерде мындай да, биз эмне үчүн чек ара маселеси мындай ушуга чейин неме болуп атат да, себебен ошол эгемендүүлүктү алгандан баштап эле чек ара маселесиге эч ким көңүл бурбай келатпайбы. Бизде бүгүнкү күнгө чейин узак мөөнөттөгү мындай чек ара саясаты жок да. Себебен баягы эгемендүүлүктү алып жаңы болгондо бардыгы эле рынок өтөбүз андай мындай дегенде бийликтегилер бардыгы рынокчу болуп калды дагы, бизнесмен элек болуп калды. Чек ара менен эч ким иши болбой эле калды да. Бизнес бөлүү, мүлк бөлүшүү,
ошону менен элек болуп калды. Анан кийин демократия деп жанагы бири менен бири алышмай, бийликке күрөшмөй, ошону менен элек болуп калды. Чек арага эч ким көңүл бурбай калды да. Биринчи жолу качан көңүл бура баштады? Жанагы Баткенге Байбектер киргенде, ошондо биринчи жолу чек араны карабасак болбойт экен деген. Анан ошондон кийин Өзбекстан немелерин чек араларын тоса баштады. Ошондо анан кийин чек арага көңүл бура баштады. И то ошондо дагы бүгүнкү күнгө чейин мындай узак мөөнөттөгү серьезный программа жок мындай. Ошондуктан жанагы бир жерде чатак болуп кетсе эле ошол жерге барабыз дагы. Анан ошол жердеги чатакты бир 1-2-3 айда чечип коюп, ошону менен чектелип дагы эстен чыгарып коюп атабыз да. Вот ошого азыр чек араны эме кылыш үчүн узак мөөнөттөгү саясат керек. Аны бизде дайын эле болчу да, союз бузулганда Минскийде 92-жылы, анан Алматада уландысы болуп 93-жылы бүт президенттер кол койгон ошол келишимге. Анан парламенттер бүт барды ратификация кылган. Ошондо союз бузулган моменттеги чек аралар ошол чек ара болуп эсептелсин деп бардыгы мойнуна алган да. Ошонун тартып туруп, эгер ошону тарта турган болсок, биз көп жерлерибизде алдырбайт элек. Бүгүнкү күнгө чейин ошону узак мөөнөттөгү саясат кылып, ошону биз жүргүзүшүбүз керек да. Вот. Аны жүргүзбөгөнбүз. Негедир ушуну эч качан эч ким эме кылбай койду. Себеби деген ушул чек ара боюнча эң легитимдүү, толук кандуу чек ара боюнча документ ушул эки документ да. Алматинский и Минский соглашение. Калгандары бар СССР маалда болгон эмелер бүт бар толук кандуу эмес да. Жана ратификациядан өткөн эмес. Ошондойчо болуп эме болгондон талаш тартыштаган ошондо. Анан бириге бири каршы бүт барды чечимдер. Ошондуктан болуп атат барды. Көрсөтүлсүн. Ошондуктан жанагы чек аралар аныкталгандан кийин берде мындай да, мисалы мыйзам чегинде пограничниктер жанагы чек араны коргош үчүн пограничный линия болуш керек да. Пограничный линия болсо, ошол пограничный линиянын атарабында анан укук талаа пайда болот. Укук талаа пайда болгондо ошол укук талаанын ичинде анан пограничниктер кандайдыр чараларды көрүп ошондой кылса болот. Укук талаа чек ара болгондон кийин укук талаа жок дагы пограничниктер эч кандай чара көрө албайт ал жерде. Любой чара көрсө, мындай мыйзамсыз болуп калат да. Ошондуктан азыр чек араны ошондой укук талаа жок жерде, чек ара линиясы жок жерде тилекке каршы именно эл эле кармап турат да, ошол жол менен. Анан ошол немеде Баткенде мен губернатор болуп турганда ошону түшүнүп, мен именно чек араларга жол салып, чек араларга ошол жерге инфраструктураларды өткөрүп, суу өткөрүп, ошол жака жер берип, ошол жака элди көчүрө баштадым да. Ошол эл кармап турат чек араны. Көрсөтүүсүнүн соңунда сизге эркин микрофон, каалаган кишиңизге өзүңүздүн ой пикириңизди айтып алсаңыз болот. Кыргыз элине болобу, же болбосо бийликке? Бийликке мен бир эле кайрылуумду эме кылат да. Мына биз Улукбек Кочкоров экөөбүз чоң долгосрочный программаны иштеп чыктык. Бүт механизмдери иштеп чыгылган. Финансы булактары дайын. Финансировать эте турган инвестиционный механизмдерди бардыгы дайын. Значит, ошолорду ишке ашыра турган кишилер да даяр да. Ошону мен кайрылып кетет элем. Азыркы мына правительствого деле, президент Жапаровго деле, Садыр Нуркочевичке ушуну талкуулап, ушуну жок дегенде бир жыйынтыгга чыгып койсок дегенде, анан бизде сунушубуз бар. Ушуну эгер кызыктар болсо, биз ушуну ишке деле ашырып берейик деген ошондой эмебиз бар. Анан элибизге мен Кыргызды Кудайым өзү сактасын. Аябай эле оор заман келатат. Аябай эле кыйынчылыктар мына элибиз өзү деле сезип келатат. Жылдан жылга эле барды элибиз жүдөп келатат. Эми элибиз деле мына негизинен мындай конструктивный жол менен жолдо жүрсө экен деген каалоом бар. Тынчтыкта болуп, элибиз бөлүнбөй, түндүк түштүк дебей, кандайдыр эмеде ынтымакта
бүгүнкү күндө особенно ынтымакта болушубуз керек деп ошого мен элиме биринчиден ден соолук каалайм и ынтымакты каалайм да кыргыз элине. Биздин кечки кеп көрсөтүүбүзгө келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Ишиңизге ийгилик. Сиздерге чоң рахмат чакырып ушинтип менин деле сөзүмдү угуп койгонуңуздар үчүн. Рахмат. Рахмат сиздерге. Урматтуу Назар Ньюс маалымат агенттигинин көрүүчүлөрү, бүгүн бизде конокто Баткен облусунун мурдагы губернатору, ошондой эле коомдук ишмер, саясатчы Султанбай Айжигитов болду. Кайрадан эфирден көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.